Электромонтер Чоробай Мамбетовдун жумушу таң эрте саат 8де башталат. Өзгөчө кырдаал мезгили жаралып, кызматкерлер жетишпей калган учурда түн бир оокумда иштеген күндөрү да болот. Носкилерге кырганда носки, бул чулколор простой ХБшный, а носкилер тердетет, ысытат. Эң удобный ошо портянкасы да, чулго тердетпегенге. Кабельщиктердин айта албайм баарын, үч төртөөсү ушундай кийебиз мен билгендери, калгандары носки кийип ишет да. Кесибин сүйгөн кызматкер калаанын жарыгы үчүн жан үрөп иштейт. Жумушубуз башталат подкопка, ремонт менен. Бул кабельный службада негизи мен 17 жылдан бери иштеп атам, а так ошо Север Электрда 23 жыл. Эми кыйынчылыктар эмне дейбиз, кыйынчылыктар эми бар, эми андан деле өтүп атабыз, ысыгында, суугунда, жаанда. А так в общем, аябай катуу деле кыйынчылыктар жок мага, именно мага. Кеттик. Кеттик, балдар, жигиттер. Электромонтер кесиптештери менен бирге бузулган жерди аныктайт. Бүгүн Чоробай Мамбетов бригадасы менен 110, 118 жана 119 трансформатордук көмөкчү ордомдо иштешет. Ага кандай техника, шаймандар керектилерин кесиптештери менен бирге аныктап, кызматка аттанышат. Эми бизди Бишкек шаары общий алганда почти 95% деп коеюнчу, бүт эле жердин астындагы кабелди питаться этилет высоковольтный. Ошо кабелдер нагрузкадан күйүп кетет, анан ошолорду биз, жердин астындагы кабелдерди биз жасайбыз муфта коюп. Аны жасаардын астында биринчи лаборатория таап берет. Алар тапкан жерди анан биз барып туруп казабыз, казып туруп, анан кийин ремонттоп жасайбыз. Жаңы оборудование келди лабораторияга. Мурунку чоң 66 менен чоң машинени айдап алып, кычык бурчтар араң кирип, бир повреждение бир күндө тапчу эле. Азыркы жаңы оборудование бир кабелде эки повреждение болсо, экөөнү тең бир күндө таба турган оборудование. Жаңы заманбаптын прибору. Бул приборду өзү ИСПнин инженери өзү түшүндүрүп берсин. Бул прибор өзү заманга ылайыктуу, заман талабы. Бул шаарыбыз чоңоюп аткандыктан, ушундай приборлор келсе, бул бизге жумушка аябай жеңилдик берет. Бул өзү кичинекей болгону менен ичине чоң көп нерсени батырган. Бир эле ушул самый прибордун ичинде бир эле учурда так прожиг бар, ИКЛ деп коет, метражын чыгарат одновременно. Поврежденияны тапты. Ушул жерде кабель бул жактан кетет, могу люктан где то 2 метр өтөт, повреждениясы люктан 5 метр, ушул жерде болот повреждение. Чоробай Мамбетовдун жумушу тактыкты жана кылдаттыкты талап кылат. Анын кичине катасы оор кесепеттерге алып келиши мүмкүн. Андыктан жумушчу ар бир кыймылын ар дайым көзөмөлдөйт. Кээде биз деген жердин астында бир эле кабель жатпайт да, анын астында беш алты кабель жатат. Ошонун үстүнөн казып, тазалап, ошо именно биздин күйгөн кабелибизди издейбиз. Кээде болуп калат, ошо жаныбызда кабелдер чыртылдап жарылган моменттер да болгон. Менде бир эмес, үч жолу болгон. Бир жолу колумду күйгүзгөм, экинчи жолу бутумду күйгүзгөм, үчүнчүсүндө аман калгам да, эме сыртта алысыраак болуп калыптыр. Энергетиктер действительно как саперы, минанын үстүнөн басып жүргөндөй эле. Если бир кабель болсо, анда коркпойсуң, билесиң ал башка кабель жок экен, биздин эле кабель экен деп. А мына жерде алты кабель жатса, анан кайсы кабель экенин билбейсиң, пока эмес поврежденияны көрмөйүнчө. Поврежденияны көрүш үчүн бизге биринчи жыты келиш керек күйгөнү. Коопсуздук чараларын сактоо жана атайын техникаларды колдонуу менен кабелдик бригада бузулган жерлерди оңдоп чыгышты. Электриктин айтымында, анын мындай кызыктуу жумуш күндөрү дагы да көп болот, анткени ал ден соолугу мүмкүнчүлүк бергенге чейин жумушунда иштей берет. Иният Эргешова, Жакшылык Исаков, ЭЛТР, Бишкек.